Эртеңинки саат 6. Жолдош аксакал небереси Акбар менен бүгүн күндөгүдөн эрте аттарды карап баштады. Анткени бүгүн оюн күн. Сарайдагы 7 ат каравалтадагы жер улакка жүктөлүп кетмекчи. Эртең менен 7'de келип чыгарып улак болор күнү байлап нуса байлап окуп, дайындап, баарын эметип, жабуулардын баарын иреттеп жаап, улакка жөнөшөт балдар келип. Эртең улак деген күнү жарым нормасын беребиз. Тамактын, э? Жарым нормасын беребиз. Акбар аңгыча аттардын кылын чыгарып, астыларын кургактап кирди. Ал эми тай атасына жүктөлгөн негизги кызмат аттарды кашып тароо болуп саналат. Мынтип тарап тазалап, мынтип бияка чейин тазалап, туяганга чейин мынтип тазалабасаң ат эс албай калат. Тирдеп келгенден кийин. Бүттү, кулагыма бияктан баштап бүт баарын тең. Мынтип жакшы тараганда ат жакшы эс алат да. Такыр эч жерин калтырбай мындай тараш керек. Мындай аласынан дагы мындай эмеп туруп. Бүт бактым баарын тазалап, анан ат жакшы эс алат да ошондо. Тай ата неберенин ар бир таңы мына ушинтип башталат. Аттарды табында кармоо алар үчүн жөн гана жумуш эмес, ата бабадан келаткан жолду улоо деп айтышат. Ал эми коно үй болсо улакчыларга жыктолгон. Түнү менен ашуу ашып, суу самырдын улакчылары конок келишкен. Көрүп коём төрү. Суу самырлыктарды бүгүн жолдош ата оюнда аттары менен камсыз кылмакчы. Андыктан эки жакта тең жоопкерчилик чоң. Улакчыларга баш көз болуу милдети дагы уруулу Манаста. Ал улакчылардан түзүлгөн команданы жетектемекчи. Алдыдагы сапарды бир сыйра такташып алгандан соң, команда аттарды жүктөй баштайт. Эң артта басан салда. Каралтага жер улак болот дегенден эскерүү болот экен. Ошо эскерүүгө жер улак өткөрүп, ошо оюнга чыгып аткан. Биз чыкмайдан баягы төртөөбүз. Нуру, Фархат, Кубантай менен төртөөбүз. Азыр 7 ат. Самурдан кечинде келгенбиз. Бияка жатабы аттарды дайындап. Ошо түштөн кийин келдик. Ошо аттарды дайындап ошо
Bir kaçat ol yeter mi az çıkmadı. Манас жана командасы Карабалтадагы оюн талаага биринчилерден болуп келишти. Көк бөрү оюнда жазылбаган бир салт бар. Ким оюн талаасына биринчи келсе, ошол акыркы кетет дейт ал. Тең атайын этирек келип аттарды бастырып, жер таанытып, бүткөн нырштып этирек келебиз постоянно. Кудай буйса, погода лачыл. Сонун отуруп күн чыгып. Kuday kuday deyip görüyoruz ama bu yüzden. Rahatsızlığa atlar, özümün atlarım. Daha bir iki, ilk üç at aldık. Vallar apkalip verirken ilk üç at. Saldım, mingileşe deyip çıkıyor. Bir hafta daha ceri ulak aile aile menem oldu. Onun için bir ailenin balları sonunda. Angıça başka ailelerin atları dağı tartılı başladı. Yeldin sanı münöt sayın göğüydü. Uyuşturucuların da tüyüşüğü emi baştalı dokşaydı. Baştaldığına sayaqların çı susamır maçları, jaştarı susamır al maçları deyip onları var. Jastık koydu gelinden. Taksın erdemenin saat, alınan baştalı çalgan. Baytur susamır siler mi? Yok. Böyle koşul, jastır dediğinden jastır oda. 40 yaşka 3 komanda gel atırdı dedi alar. Susamır bu. Haa, 40 yaşta. Alar röstü. 4 azıylar, 4 azıylar 3 komanda gel atırdı. 4 azıylar bu. Biz de oşanda, hemen koşmaz, bıştı bu. Siler bıştılar da. Jazga. Мен жазга азыймын. Бүгүнкү оюн Карабалтадан чыккан активисттер, маркум Нурадин жана Сталбек мырзалардын жаркын элесине арналып уюштурулууда. Жергиликтүүлөр бул адамдардын кылган мээнетин азыркыга чейин эстеп жүрүшөт. Нурадин биздин айылдык ортосудун тургун жигит эле. Ошо байкебесин арбагына деп бүгүн ошо турнирин өткөрүп атабыз. Сталбек болсо бул кошуна айылыбызда Малтабар деген айылдан, алда байкелер биздин Uğanda başka yelim cirimde başka Kırgızlarda cahş yolu salıp şunda bir cahş demir gemine cürgenci gittirle de. Aktivistlerin biriyle. Eskeri oyununa çüydün etek belindeki aylılar büt gelişti. Bulcağı aşuğuna aşıp su samırlıklar gelse çüydün gün çıkışı geminden beri gelgenler var. Biz de şu 250 kilometrede yol kulatko deyim. Çüydün en akır kaylı. En akır kaylı baştan geldi. Ertem ben altta çıkan sıkançır kança oldu. 11.30-12 olup kaldı o da. 12-15 minit öttü. 6 saat yolduk. Ошентип, катышуучу командалардын саны 60'ka чукулдап баратат. Тайказанга оюн кыла турган болсо, турнир бир нече күнгө созулуп кетишине шек жок. Андыктан көк бөрүнү жер улак эрежеси менен өткөрүү менен гана абалдан чыкса болот. Bunun ericesi olsa mınday olup. Bir yerde maravuz var, gerulakta. Emesin kalıp koyduğumuz. O sol yerden ıldıcaka, 200 metre ıldıcaka parıp, o sol ulaktı, o şerge kapı kılıp çıtaşa. Böyle 10 minütte ek oyun, ek ulak. Bir yağında avut olup, bir yağında avut, aslında avut. Üçten bir komanda olup, arkaysa ayıldan, ayıldık komandalar, liga, eme yok. Jalan ayıldık komandalar. Sayınakum fakum la yüpserun. Ve selamun aleyküm anzartakum em lam tunzirukum la yu'minun innama tunziru man ittaba zikre kuş ya rahmana bil ayn aksaynakum fi imamin mubin elhamdülillahi rabbil alamin rahmetike ya amin. Oyun baştaldı. Komandalar jupjuu menen oyun talaasına çıkışuuda. 10 minuttan. Get it.
Командаларга 10 мүнөт берилет. Ошонун ичинде ким биринчи эки кулак салганы утат. Балтактан каравалта. Алексеевда 2 мүнөт. Жана Терма Прова командалары даяр туруп экен, даяр туруптур. Урматтуу тургандар. А дегенче, кайтасы менен жаш деген бара эле жаш. Ортодо да Карыспан, Одус менен Көктү. Кош келиңиздер. 3 команда болду. Азырынча, кыз жашка Улагыда ойно ойно болуп турат. Кызыл туу. Турнир кеч башталып, командалардын саны көп болуп кеткенине байланыштуу 10 мүнөттүн ичинде тең чыккан команда тыйын ыргытуу менен жеңүүчүнү аныктай турган болушту. Орел. Ойдо жакты чыккан команда. Сом. Сом боюнча. Сом. Суусамырлыктар Б тайпасында. Андыктан атаандашы жок, тоскоолдуксуз экинчи айлампага чыгышты. Ал эми А группасында турнирдеги мыктылардын катарында атактуу Рустам Тыналиев баштаган дагы бир суусамырлыктардан түзүлгөн команда бар. Атлайк келбеш арга чыккан ат чогуп келебиз, бир туруп аттарыбыз жок. Буйрса аракет кылабыз утканга. Бизде күчтүү балдар бар, Эламан бар, жаңы чыгып келе жаткан. Аттарды кайдан чогуп келе? Эми муну аргас тааныш байкелерден асты сокулган белектен алдырып таппай келген. Белоцкийден алып келдик. Күчтүү командалардан Алексеевка күчтүү команда. Суайын Антоновкалар жүрөт, Самыр жүрөт. Орто сууда эмчи командалар болот. Рустам жана командасын өз тайпасында мыкты дегендер жаңылат. Анткени Алексеевка айылынан белгилүү Султанчик жана инилери буга чейин бир далай жер улакта мыкты экенин далилдеп коюшкандардан. Аларды теңин албаган командалар дароо жазасын алышат. Ой, жақсы тотауы. Сізге.
Командалардын экинчи айлампасы башталды. Катышуучу командалар эки эсе азайса, эми бул айлампада дагы жарымысы четтелет. Рустам Тыналиевтен Тунук айылы экинчи айлампада Телманга туш келди. Айтылган айтылган командалар эртерек даяр туруңуздар. Туруңуздар. Баяна Антоновка ортосу даяр туруңуздар. Рустам экинчи айлампада инилери менен бир топ жийип калды. Ал эми суу самырлыктар Куантай, Аскат, Фархат жана Нуру эми гана оюнга чакырылып отурат.
аларга өздөрүн суу самырлыктардан эле турган жаштардын дагы бир командасы туш келди. Болгула, болгула! Эй, суу самырлыктар, болгула! Эй, кеттиңер мына. Кеттиңер. Арагылачыз. Ойын талага чыгып кетти тилеке каршы. Сол тактыга мыктылап бас. Атымы ташпай болгон болмай. Көрсөткөн суу самыр оюнчулары дегенче эсеп 1-0. Кубантай биринчи салымдан кийин Аскат Аскаров оюнга кирди. Бул оюнчу акыркы 2 айдан бери жаракатынан ойной элек жана бул ошол жаракатынан бери биринчи оюну болуп калууда. Андыктан Аскаттын азыркы абалы көбүн кызыктырып жатат. Куну кайлы. Мыкты мыкты такка басып. Атырылып. Эй. Суу самыр жаштары жаштык менен шаштык калдырып атат. Эки жакшы чабуулу желекке жатпай калды. Командалар ойноп жаткан чакта аркы желекте Султан Руслановдун Алексеев кайлы кезектеги атаандашы менен ойноп жатат. Суу самырлыктарда болсо жаракатынан жакшырып оюнга кирген Аскат улакты өңөрүп келип биринчи жеңишти алып келип отурат. Аскат экинчи голду жараткан 2-0 эсеби менен. Биринчи тайекте болсо Султанчик мыкты даярдыкта келгенин калың элге далилдөөдө. Минген аты Брабусто гол салган соң Кара Кашкага ооштурган Султан күрөңгүлүгүн алдыдагы күчтүү атаандаштарга аяп жатат. Ал эми Кара Кашкадагы Брабустан кем эмес экенин көрсөтүүдө. Эртеден бери 40 командан ичинен курукта 5 оюнчу болду. Ар бир палтурпада 2 чүчү кулакты бири-бири менен ойнотуп, мээндеп кестик жатса, сиздин комитет менен кандай кеңештер ошону? Аттарды бир сыйра тердетип алган суу самырлыктарынын биринчи май командасы кезектеги атаандашка даярдыкты көрүүдө. Командасында 4 бала чыгып атат. Кубантай, Фархат, Нуру, анан Аскат. Ошо өзүңөр көрүп атканда Аскатты бирке айып атабыз. Бирке колу кырсыктап травмадан кийин аяп-аяп салып атабыз баланы. Кудай сана финалга жакындап калдык. Балдар аракет кылып, командан баары күчтүү. Улам сайын аттар күчтөнүп атат, жаш балдар өсүп келаттыр. Кадимкидей кыр көрсөтүп, катуу таймаш болуп атат. Ошо буйруса, аттарыбызда жакшы. Алдыдагы суу самырдын атаандашы эми Жоонар кайлын кулакчылары болуп чыга келди. Оюн талашына кетти. Жоонар жана Кубантайдын биринчи салымында калыс, таза эле эреже бузууну байкабай калды. Желекке түшкөн улакты атаандашы ордунан жылдырып салганга жетишти. Бирок бул учур суу самырлыктарды ого бетер чыңалдып, коргоочу милдетти аткарып жаткан Фархат эми өзү биринчи улакты салганга жетишти. 1-1 Мына эми бүгүн өз сөзүн айта элек Нурга дагы кезек келди. Достору, инилери ушундай керемет чоң бареке өткөрүп берип турам бизге. Ошолор кошумат туугандар. Азыр 1-чи май утту. 1-чи май алдыда. Биринчи тайекте жарым финалистти аныктоо үчүн Рустамдын Тунукайлы менен Султандын Алексеевкасы туш келди. Экөө тең бүгүн жеңилүү заасын көрө элек жана жеңүүчү финалга жолдом алмакчы. Оюнга чыгыңыздар. Тунук жана Алексеевка. Султан Русланов алгачкы болуп кулак теңип, Рустам аны кыя сүзгөнүнө карабай, желекти көздөй жүгүрдү. Бул жерде Султандын инилери жакшы коргоону ачып берип,
Sultançık esepti 1-0 golü açkanga jetişti. Бул жолу Улак көпкө жерге жатып калды. Командалар эң албагандан эмес, атаандаштар бири-бирине эңдирбей, Улам эңкейгенде жөөлөп атышты. Кенедей катачылыкты командалар Салым менен жазалайт. Ким биринчи эңселе, Салымга жакындагандан кабар берет. Көпкө жөөлөшүнүн жыйынтыгында Султан Русланов кайрадан биринчи болуп, Улак менен топтон суурулуп чыкты. Султандын салымы Тунук айылын турнирден четтетти. Рустам Тыналиев ачуусун жашыра албай, талаанын таштап кетүүдө. Мына кудай буйурса, азыр кол финал ойногонтабыз. Алексей Комен, жакшы достукта ойноп жүргөн Султанчыктар бар. Үстүү балдар, жаш балдар да бар жанында. Алар да жакшы оюн көрсөтүп, жакшы оюндарды ийгиликтерге жетишип алды да келдат. Биз дагы алдыга чыгып келатабыз. Кудай буйурса, ийгилик бойдон кырсыктан чыгарып болсун оюн эң биринчи. Кудай буйурса, кимге буйурса ошол утат деген үмүттөбүз. Толкундануу болуп турат эми кудай буйурса. Тавас деген ой бар. Командалар финалга бир кадам калды. Суу самырлыктар национальный айылы менен финалдын жолдомосун талашууга киришти. Алдыр мына, урматтуу туугандар, ошосу болсун. Финалды ойунду Бир саамга созулган оюнда Куантай менен Нуру эсепти 2-0 кылып финалга жөнөдү. Ал эми аркы желекте Алексеевка финалга жолдомону атактуу Темир Молдокулов же болбосо Тимоха деп таанылган Рассвет командасынан талашмай болду. Алексеевка жана Рассвет права командалары оюн көрсөтүдө. Рассвет командасы Улакты басып келатканына карабай, Султанчик мыкты чеберчилигин көрсөтүп, желеке ташталып келаткан Улакты эң өттү. Бул учур эл арасында уудууну күчөттү. Мындай нерсе, мындай нерсе, анда санда кайталана турган нерсе. Карагылаш карагыш, андай керемет. Султанчик, Султанчик баягы Султанчик түгүнүп кетти. Комбинациянын аягын Султан өз командасына пайда менен аяктап да жиберди. Мына! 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 Есеп 1-4. Анда кетсе, акыр. Акыда болсон, Султан Алексеевка курама командасы алдыга чыкты, финалга чыкты. Бизем Жайыл районунун Жайыл айыл өкмөтүнүн Алексеевка айылы. Бизден эми көзгө басар көрүнүктүү оюнчубуз бул Султанов Руслан, кайман аты Султанчик деп коет. Русланов Султан. Ушу көк бөрүнү өнүктүрүп биздин айылды астага сүйрөп
жаш балдарды үйрөтүп жүргөн Султан туягына чейин чыкпасын. Азыркы учурда достук командасында оюн көрсөтүп жүрөт. Анан Айбек, Иса деген балдарыбыз бар. Жаңы чыгып келген Султандын иниси Ринат. Эми бул жер улакта айыл-айыл көбүнчө болот. 4-5 бала эле бир айылдан чыгып. Кудай буйруса жакшы. Алдыда финал. Бирок уюштуруучулар 2 эмес, 3 команда калганын айтууда. Бири Алексеевка, экинчиси суу самырлыктардын 1-май айылы болсо, үчүнчүсү жергиликтүү орто суу айылы финалисттердин катарын толуктаган экен. Эки оюн ойноп, калганын чүчүкулак менен чыгып келаткан орто суу бул жолкусунда чүчүкулак менен түз финалга чыгып кетти. Ал эми Алексеевка менен 1-май чыныгы финалисти аныкташмакчы. Ортосу каяктан чыга алды үлбү? Кайдан жайдан келди деп. Жашап жогой. Боюн жүрүп атат жакшы эле. Жеребевкада эми эмнеле жеребевкадан улам-улам чыгып кетип атасы алды. Айландырып болгон. Эки оюн ойнодук, эки оюн ойноп эле мына дагы үчүнчү жол жеребевкадан дагы чыктык. Кудай берсе финалга тартабыз. Финалисти аныктоо Султан Русланов баш болгон Алексеевка айылы жана Куантай Аскат Фархат Нурудан турган суу самырдын 1-май айылынын ортосунда болмокчу. Дагы бир салым Алексеевканы түз финалга алып чыгат. Бирок суу самырлыктар да жөн жоо эмес экенин билишет. Ондон алып сонго ыргытып сол так менен баш кыраткан бул баягы эле Куантай. Жаш жигит экен. Эсеп 1-1. Куантай суу самырлыктары үчүн бир улакты иштеп берди. Жеңиш үчүн эми экөөнө тең бир улак керек. Айгадан деле Фархат Ринат. Командалар көпкө бири-бирине индирбей турушат. Суу самырлыктар командалашы Аскат Аскаровду жаракатын аяп оюнга көп салган жок. Мына эми бир топко созулган жүйөлөшүүдөн Нурмамет Койчукеев улакты эңип топтон бөлүнүп чыкты. Эсеп 2-1. Эсеп 2-1 болду. Ал эми 1-майды күтүп турган ортосун жолборстору күтүп турат. Суу самырлыктар эми гана өзүн бош кое бергенде. Себеби алдыдагы финалдык атаандашы ортосу айылы алар үчүн Алексеевкадай каршылашты жарата албасын билет. Ошентсе да аларды жеңүү керек деген тапшырманы эч ким жокко чыгарган жок. Андыктан экинчи оюнду катарынан өткөрүү зарыл. Аттарды бир айланта бастырып келген соң финалдык ышкырык да жаңырды. Ой, я. Пошёл так. Ай, да. Давай. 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 Давай
күчөйтүлгөндө эле ортосу суу самырлыктарга жетиштүү каршылыкты көрсөтө албай койду. Ал эми 1 май айынын эми гана ишеничтүү чемпион деп атасак болот. Эрте менен кудай деп келгенбиз, ой жакшы болду. Эскери турнир болду. Турнирде кудай буюрса финалга чыгып уттук. Оюн ичинде мен ушул 1 ай мурун атка колумду иштетип ошол травма алып ошондо бүгүнкү биринчи оюн болчу, бүгүн 1-2 жолу барып келдим. Ошол боюнча көп оюн болду. Балдар аяп чыгарган жок. Дейик Кубантай, Нурмамбет, Фархат үчөө аябай чейин оюн көрсөтүштү. Жакшы болду оюн. Эми оюн жакшы болду бөлүнгүз. Тышкары ушу түнү жакшы өттү. Ушул өткөрүп аткан уктугандарына, байкелерине жалпы эме рахмат оюнга ачып аткан ар бир көп көрүүчүгө. Ошо бул жерде убакыт утуш максаты эмес, кирип ойноп кетиш болду биздин оюбуз. Жерде атайын тамырдан берген ачып ойноп келип ушул биринчи орун бизге буйрутту. Биринчи орун өзүңөр көрдүңөр, суу самыр командасы болду. 1 май суу самырдын курулдары 1 май 50 000 сом Фархат, Аскар, Кубантай, Нуру. Кудай буюрса оюн жакшы болду. Ошо утуш биз жака болуп турган окшойт. Утуп алдык. Бүгүн мына Нуру, Аскар, Кубантайлар тыт-тыт эле. Чапкылап эле жүрдүм мен. Чопайге биякта, дайек биякта деп элечи. Мен чыккан сарайына кайра жөнөштү. Алдыда аттарды жайгаруу керек. Аттардын түйшүгү эми гана башталууда. Ошондой эле жеңүүчүгө байгы катары дагы берилген. Улакты куурдакка айланта салууда балдардын түйшүгү. Бир күндүк оюндун жыйынтыгы ушул. Жайма дасторкондо өткөн оюнду талкуулоо менен шайма-шай отурганга эмне жетсин? Эртең улакчыларды чүйдүн дагы бир боорунда батага чакырып, оюн куруп кетүүгө сунуш түштү. Андагы жок, сай жок. Бул аралыкта жолдош аксакал менен небереси Акбар сарайда кечки түйшүк менен алек. Бир күн кечке оюнда чаалыгып келген аттарды ата-бала эртеңкиге чейин калыбына келтириш керек. Толук калыбына келе албагандарды эртең сарайдагы башка аттар менен алмаштырышат. Жеңиш мына ушундай түйшүктүн аркасында гана келмекчи. Аны ата-бала жакшы билет. Эртеңки күн бүгүнкүдөй болбойт. Жеңиш менен жеңилүүдө ачогу жүрөт эмеспи? Ага чейин бүгүнкү жеңиштин кумары Акбар менен таядасын кое бербей турат.